Жаныңардагы любовницаңар силерди 10 жыл мурун, 5 жыл мурун, 20 жыл мурун чөнтөгүңөрдө бир сом жок, алдыңарда машина жок, карайт беле? Карабайт болчу. Акчаңар болгон үчүн «байке, байке, жаан, жаан» деп жүрүшөт. Азырчы просто акчаң, бул өзүңөрдү өзүңөр алдоо. Ал силерди сүйбөйт, ал силердин азыркы состоянияңарды, азыркы акчаңарды сүйөт. Бирок ошол акча канча убакыттан бери тетиги аялыңардын жардамы менен келди. Ошол аялыңар поддержка берип, ысык муздакка чыдап, үй бүлө куруп, ошо менен силердин жаныңарда турду го. Эмнеге бат эле унутуп каласыңар ошол аялдын эмгегин, убактысын, ошончо силерге поддержка берген? Конечно, акчаң барда любой киши келе берет, любой дос боло берет, любой эме сизди «байке, байке» деп карай берет.